жакшылыкка жеттик. Эми Жээнбековдун учурунда бардык Жээнбековдун бир тууган күйөө бабасына чейин муфтий дагы күйөө бабасы, инесинин күйөө бабасы экен. Ошо бардыгы трайбализм болуп келатат. Качан өнүгөбүз? Сабырыбыз жетти, мына мояка жетти, чыдап келдик. Айланайын кыргыз эли мына оңолуп дуа кылып атып, мына бүгүнкү дуаңар бүгүн жетти. Бизди музыка коюп бияка калп эле мындай кылып, мына Расул Маматкулов келип бырдап кетти бая күнү. Бияктан автобуска адамдарды Төшүдан бери тияктан ашып келген оңбу? Я, же бензинде эмне соке коюп берип атабы бизге? Мага мындай президенттин кереги жок. Ура! Кереги жок. 120 депутаттын мага кереги жок. Печатин алсын, колун алсын, барактарын алсын, жоолсун. Ошол мыйзамын алып алып, өзүнүн Матраимовдокко, Жээнбековдокко отуруп, талибин өтсүн, ошака закон ошакка өтсүн. Закон мендей болгон карапайым адамга, сиздердей болгон адамдарга өтпөйт. Законду эми Садыр Жапаров келгенде закон иштеп калдыбы? Ура! Молодец! Мына 120 депутат Кудайдан коркпойт. Кудайдан коркпойт. Салды, салчу маяктар. Капырлардын нерсесин баарын салды. Тойканалар иштеп атат, сойкуканалар иштеп атат. Клубдун түрлөрү бар, азартный оюн түрлөрү бар. Акчаны толтурду да жатат. Карапайым эл кул болуп бүттүк. Иштейт, парковка жок, элементарный көчөдө парковка жок. Үйүбүздүн алдына машинаны коюш үчүн 10 сом, 20 сом төлөйбүз. 10 сом, 20 сом ошо аксакал турат, ошо жерде көндүн алдына кыйкыйып 8 саат турат, суу иче албай. Алда чөнтөгүнөн кетпейт, ал акчаны мэрияга берет, мэрия кайра эле ушу